Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге дагы бул чыгарылышта төрт малды көрсөтүп беребиз. Тагыраак айтканда, үч козу кочкор, бир ургачы козу. Сиздер Кара Балтадагы короду көрүп атасыздар. Бул кородон дагы төрт баш жаш өспүрүмдөр сатылып атат. Кимде ким мына ушул козулардан алам десе, козу кочкорлордон аягына чейин көрүңүздөр. Мына бүт баары горбонос, жакшынакай жаш козулар сатыкка чыкты. Кичине мындараакка жетелеп койчу, мындараак. Так, туугандар, көрүңүздөр, мына ушу кармап турган кочкордон баштайлы. Кулагында мына меткасы менен экен. Мына муз менен бастырылган, баягы тоңдурулуп. Кочкор боюнча сөз кылалы эми. Шеп экөөбүз, кочкор горбонос, кулактары күчтүү экен, цвет да күчтүү экен. Баш жаактарын көрүңүздөр. Анан мага бели жакты, бели түп түз экен, жаман түз экен бели. Мына бели курсактуу. Мына ушул козу кочкор экен эң зору. Куйрукту дагы бир ирет көрүп коюңуздар. Мына жөн гана ачык куйрук. Семирсе разрез болуп кетет да, мына мындай болуп семирген сайын. Муну айта албайбы, болду. Эти кандай кочкордун? Куйругу кичинекей экен, арыкпы дейм, а? Эттери арык эле баардыгы. Өтө эле арык. Ушул мындай сөөктөрү билинет экен, а кадимкидей эле кичинекей да. Так, ше, мына моюндагы жүнү көрсөт. Мындай жүн экен да. Түлөйт да. Бирди алып жулуп көрсөтүңүзчү. Болду, болду, болду. Өзүнүн жүнү ушу малыңан эмес. Кыркылган эмес экен да бул, а. Бул тишти көрүп коелучу, бир жаш боло элек, а? Болду. Көкүрөктүү козу кочкор экен. Зор экен, а? Көптөн бери мындай зор кочкор алып келе элек элеңиз, каяктан тауып келдиңиз? Карабалда. Зор экен, а? Карбонол. Кулагы канча экен, бою канча экен? Бою 80ден бийик. Канча эми, тагыраак канча өлчөдүңүз? Эми 80ден бийик да. Мынтип десең, ошончо чыкпай калат экен дегендер дагы болот экен. Канча, 82, 83 десең чыкпай калды дейм экен, а? Эми 88 да. Кулагы 19. Кулагы 19. Ох, ох, ох. Белине этет. Мунун баасын качан айтасыз? Же мыналардан кийин айтасыз мунун баасын? Эң акырында. Анда өтөйлү. Мынау красавчиктен баштайлы, чекедеги. Так, бул эмне козу? Кулактары аппак, горбонос, өңү мандарин, куйруктары разрез менен, мындай куйрук. Мына. Кең. Так, мунун кулак баштарын өлчөдүңүзбү? Жайма кулак экен, а? Кулагы улку деле ошо 19да. Мында бели түз. Курсактуу өзгө тың козу экен. Мына кулактын күчүнөн монтировкаларынан алып салып турган арык кулагын көргөздүм да. Күчүнөн. Кана көрүнбөй атат го. Болду. Бул да жаш козу кочкор. Так, мунун баасын канчага коет? Мой экөөнү 30дан коем. 30 миң сомдон? Бул экөө, а? Бул горбонос жаман күчтүү го, мынау козунуку. Куш. Бүркүт деген болот. Кличка бүркүт десең. Муну өлчөдүңүз параметрлерин? Параметрлери өлчөнгөн жок. Көз менен чамалаганда мынау 80 чыкпай калат го, 75тен өйдө. Бой, а? Булчу? Ушу 75ке барып калса. Бул 75ке барып калса керек дейт. 75тен өйдө. Бирок өң эмелери бүт баарында өң жүн бар экен, а? Шеп, мына. Эми мунун баасын айтың эми. 37 миң. 37 миң сом, а? Мунун баасы 37 миң сом. Булар 30 миң сомдон. Куртасын кулактап түшүп турат ал дейт. Болду, шеп, базар жок. Бирок мунун башы мындай караганда билинбейт экен. Боковой караганда күчтүү экен, а башы? Ооба. Экөөнүкү бирдей баштар. Ушундай. Бир короо эмеспи? Жок, бир короо эмес. Бирок окшош. Окшош. Туугандар, көрдүңүздөр. Буларды деле алып чечип кое беребиз. Чечип көрөйлү, а? Мына ургач козу өткөн күнү калып калган бул. Муну дагы бирөө алам деди эле, ошол бойдон жок болуп кетти. Муну башкача цена коюп чыгарганмын, азыр муну мындай 15 миң деп эле чыгарам. Баасы 15 000. 15 000. Бирок мунун деле өзү өңү мындай болгону менен, мунун энеси сары кой. Сары койдун козусу бул. Себеби мунун энесин көргөнмүн да. Туугандар, мына төртөөсү чыкты, мунун баасы 15 000 сом. Мунун деле жүнү мындай щетка. Жүнү таза. Просто мунун болгон айыбы кичине эме да, бул күрөң да. Крашеный. А то бүт баары жагы жакшы, ургачы козу. Бүт баары жагы жакшы. Жаш, шеп жашы. Жашын эми билбейм да мен, былтыр козулар да мындайча айткан. Азыр эми быйылкы сең мына козу туулуп атат. Туура? Ичинде төл бүтөйүн деп калыптыр, а сиздики. Меники ооба, төл жарымдан көп өтүп пайда. Да, мунун баасы 15 000 сом дейт. Жаш, былтыркы жаш козулардан, былтыркы жаш козулардан, жаш. Цвет күчтүү. Мунун болгону өңү эле дейт. Бааларын бир четтен дагы айтып коеюн: 35 000, 37 000, мына күчтүүсү. Бул 15 000 ургачы. Мына экөө 30 000 сомдон, туугандар. Чалып, байланышып сүйлөшө бересиздер өзүңүздөр. Бош коюп бердик. Бош мезгилинде өзүңүздөр бир четтен көрүп алыңыздар. Туугандар, мына ушу козулар. Чалып, байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр, экран астындагы номерлерге чалыңыздар. Экран астындагы номерлерге. Кара Балтада трассага жакын. Машинаны таба берет өзү.